жаңы жылға саналу ғана күндер қалды. Андықтан біздің шығармашыл топ ошо Бишкек шаарынын дегеле көрүүчүлөр канча сомго майрамдык дастурконду ардай алышат чогу билип көрөлү деп Борбордогу бир нече базарларды кыдырып көрдүк. Эмесе биз менен кетиңиздер. Нурбек Курбашов базарда азык-түлүк сатып 6 жылдан бери эмгектенет. Анын айтымында быйыл базар баасы жогору болгондуктан сатып алуучуларда жылдагыдан аз дейт. Там мурда 1000 сомго продукта кылып чыгып кетсе ош базардан. Азыр 1000 сом менен кирип продукта кыла албай калат уже. 1000 сомго аз эле нерсе келип калды. Ошол байланыштуу мына элди көрүп атасыздар, элдер көп, бирок алуучулар аз. Биздин продукция көтөрүлүп келген менен биз бирок аракет кылып атабыз, что поднимать этпесине. Эмептип арендабыз чыгып, неме кылганыбызга ошого аракет кылып көтөрүп атабыз продукцияны. Баба ошо элдин эмесине, бирок кээ бир элдердин чынында акчасы жок, көп нерсени ала албайт. Эгер биз дагы көтөрө турган болсок, анда элге кыйын эле болуп калат. Продукциясы 300 килограммы 50 сом болот. Биздин чыгармачыл топ Борбордогу эң арзан саткан базарга бардык. Ал жакта жаңы жыл дасторконун оюңдагыдай жайыш үчүн кеминде 5-6 миң сом керектелет. Бирок элде акча аз болуп, азык-түлүк, мөмө жемиштердин баасы өсүп кеткендиктен айрым жарандар 2-3 миң сомго чейин даярданабыз дешет. Жаңы жылга бийлик майда чүйдө алганы келдим. Бүт баары кымбат. 30 жыл пенсияны иштеп пенсияга чыктым 2900 сомго. Мына азыр 1 литр май алсаң 150 сом. Пример раньше слишком много расходов. Сейчас экономим май. Давай экономим тут. Потом дорого. Я их там уже 11 сом. Куда делать? Раньше по 5, по 6. Баалар жогору, сырттан келген товарлар кымбат баада келип атат. Кыргыздын өрүктөрү, биздин өрүктөрдөн өрүктөрү арзан болуп атат. Базарда конфет, печеньянын гана баасы туруктуу ойдон калган. Ал эми мөмө жемиштердин, салаттарга керектелүүчү азыктардын, кургатылган жемиштердин баасы кыйла эле жогору. Люди мало ходят. Негизи сатып ала турган адамдар кыйла аз. Анткени былтыр бул маалда базар толуу адам болуп, соода жакшы болчу. Анын үстүнө азык-түлүктөр кымбаттап, өзүбүз жасаган салаттар да кымбат сатылып жатат. Же адамдарда өлкөдөгү кырдаалдан улам акча жок болсо керек. Эгер сиз жаңы жыл күнү иштеп, өзүңүз майрамдык дасторкон даярдай албай калсаңыз, анда даяр салаттарды, тамактарды сатып алсаңыздар болот, бирок булардын баасындагы арзан эмес. Чындыгында базардагы баа былтыркы жылга салыштырмалуу бир топ эле кымбат экен. Айрым товарларга 50 сомдон жогору кошулса, кээ бирлерине 1-2-3 сомдон кошулган экен. Муну сөздө дагы биздин сатуучулар дагы тастыктап жатат. Эмне болгон күндө дагы баардык кыргызстандыктардын жаңы жылдык майрамы ойдогудай өтсүн. Ар бир майрамдык дасторкон жакшылыкка жайылсын. Биз өз кезегинде СТВ каналы дагы баардык кыргызстандыктарды жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Нура Кайратова, Жаныбек Эгембердиев, СТВ.